Бул Питер Хоффман, Голландия өлкөсүнүн жараны. Питер Кыргызстанга 5-6 жыл мурда саякаттап келип, кооздугуна суктанып калган. Андан соң ал жайыгышы менен Голландиядан туристтерди алып келип кызмат көрсөтөт. Ошондой эле Питер акыркы учурда Кыргызстанга жардам берүүнү самап келген. Ага катар ал атайын Голландиянын элинен, Ысык Көл облусунун Каракол шаарынын жаш футболчуларына футболдук бут кийимден тарта спорттук шаймандарды ала келген. T-shirts as well, you know, like it's a lot of t-shirts like this and it's from the same club. I want to develop the Бизде келечекте көп ой максаттар бар. Анткени Кыргызстан өлкөсү мага абдан жагат. Жергиликтүү тургандар ылайым меймандос, күлүп жайнап турушат. Бул биздин акыркы жардамыбыз эмес. Мен дагы азыр ойлоп жатам. Дагы кандай жардам берсек болот деп. Анткени голландиялык досторумдун көбү Кыргызстан тууралуу билишет, келип да жүрүшөт. Балким кийинки сапарларда чоңураак, маанилүү оокаттарды алып келгенге аракет кылабыз. Питер Хоффман Каракол шаарында жайгашкан балдар үйүнө дагы кийимдерди белек кылды. Анын айтуусунда балдар үйүнө жардам берүү бул чоң иш болуп саналат. Питер келечекте Кыргызстандын өнүгүүсүнө чоң салымдарды кошконго максаты бар экенин билдирди. Мен өзүм каалоом менен Кыргызстандын Каракол шаарына келдим. Анткени бул жактын аба ырайы аябай мага жакты. Андан тышкары мен өзүмдүн тажрыйбамды бул жактагы спортчуларга жана бизнеске кызыккан жаштарга болгон жардамымды берип жана тажрыйбам менен бөлүшүп жатам. Караколдун жаштары спортко болгон кызыгуусу күч экен жана элдери өтө меймандос. Ошол себептен мен колдон келген жардамымды берип жатам. Питердин айтуусунда Голландия өлкөсү дагы туризм тармагында иштеп өнүгүүнүн үстүндө. Ошол себептен Кыргызстан менен Голландия өлкөсү айкалышып турат. Кыргызстандыктар жаңыланып, изденип, жаңы ойлорду ишке ашырса көп ийгиликтер коштойт дейт. Азамат Айтбаев, Дастан Кадыркулов, Атайын Next TV үчүн.